Ниет болбогон жерде күнүмдүк өмүр да, ой санаа да жайсыз, бабасыз коркунучтуу. Төлөгөн Касымбеков, Сынган кылыч. Данияр Исанов жана Чолпон Карымшакова. Бишкек жылуулук электр борборунда кайрадан авария болду. Мекеменин 2 кызматкери жабыркады. Бишкекте 2 кишини катуу сабады деп шек саналгандар камакка алынды. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендер 2 жумуш орундары менен камсыздалат. 5-чи каналдын түз эфиринде кечки жаңылыктардын топтому менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бишкек жылуулук электр борборунда бүгүн авария болуп, мекеменин 2 кызматкери жабыркады. Бул тууралуу электр станциялары ишканасынан кабарлашты. Мекеменин басма сөз кызматкери Такжана Айдаралиева билдиргендей, турбиналардын бири топтоп калган, натыйжада электр адиси жеңил жараат алган. Саламаттыкты сактоо министрлиги жабыркагандардын денеси 6% чейин күйүп калганын кабарлады. Дарыгерлер алардын абалы канааттандырарлык экенин айтууда. Учурда жылуулук электр борборундагы кемчиликтер оңдолуп, жабдык ишке киргизилди. Аварияның себептерін атайын комиссия иліктеп чығат. 2018 жылы қыштың қыран чілдесінде да жылулық борборында чоң авария болып, Бишкек бір жұма бойы жылулықсыз қалған. Бұл қырсықтан кейін жылулық борборын жаңылуда ири коррупциялық іштер болған анықталып, мұрдағы 2 премьер-министр баштаған бір ғанча атқаминер қамақ қалынған. Азыр бұл іштер бойынша соттық териштерулер улануда. Бишкектин чок ортосунда дарак унааны басып калган видео интернетке тарады. Аны күбө өзүнүн Twitter баракчасына жарыялаган. Айтымында окуянын кесепетинен Турусбеков менен Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде токтоп турган Mazda үлгүсүндөгү унаа талкаланып калган. Бишкек Жашыл Черба муниципалдык ишканасынын маалымат катчысы Аида Айдаралиева билдиргендей, жерине атайын бригада жөнөтүлүп, тазалоо иштери жүргүзүлгөн. Алдын ала маалымат боюнча дарактын тамыры чирип калганы айтылууда. Эми эл аралык кабарлардан. Багам аралдарында Дориан куюнунун кесепетинен өлгөн адамдардын саны 30 жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттыкты сактоо министри Юэн Сэнс билдирди. Ал катуу шамалдан улам ажал тапкандардын саны үрөй учурушу мүмкүн экенин эскертти. Бириккен улуттар уюмунун баш катчысынын гуманитардык иштер боюнча орун басары Марк Лоукок Багам аралдарында кеминде 70 000 адам куткарууга, медициналык жардамга коопсуз жерде баш калкалоого жана тамак ашка муктаж экенин маалым. Ооганстандын баш калаасындагы жардырууларда бири дегенде 12 адам ажал тапты. Алардын арасында америкалык жана румыниялык аскерлер бар экени кабарланды. Маалыматтарга караганда 5 сентябрдагы жардыруу өкмөттүк мекемелер, элчиликтер, НАТОнун штаб-квартирасы жана азаттыктын ооган кызматынын кеңсеси жайгашкан аймакта болгон. Жабыркагандардын саны такталууда. Жардырууга жоопкерчиликти Талибан радикал кыймыл алып, аны жангечти иш ашырганы маалымдалды. Апта башынан бери Кабулда ушуну менен 3 жардыруу болду. 7-8 августта Кой Таш айылында болгон окуяларды иликтеш үчүн түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйыны өттү. Өкмөттүн басма сөз кызматы тараткан маалыматка караганда жыйында Кой Ташта болгон окуялардын себептерин жана шарттарын иликтөө боюнча 2 жумушчу топ түзүү жөнүндө чечим кабыл алынды. Мындан тышкары комиссия окуя боюнча юстиция министрлигинин маалыматын укту. Кийинки отурумда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Орозбек Опунбаевдин, ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Намазалиевтен маалыматын угушат. Баш калаада 2 кишини катуу сабады деген шек менен издөөдө жүргөн Жанбек Бапышев менен Калысбек Сейитбеков кармалды. Шаардык милициянын криминалдык кызматынын өкүлдөрү шектүүлөрдү Кыргызстандын аймагынан кармашкан. Учурда алар милициянын тергөө абагында киргизилип, Жазык кодексиндеги 39-130 беренеге ылайык адам өлтүрүүгө аракеттенген деп шектелүүдө. Темага толугураак кабарчыбыз токтолот.
Бұл тасмадан қаладағы Ахымбаев менен Курчатов көчелерінің кесілішінде екі адамды ғату сабаған шектеулердің өз ықтияры менен келгенін көруге болады. Үрей ұшырған мұшташ мұндан 10 күн мұрта қатталған. Физики Бакушефе. Бакушеф кем? Жанек. Кем ойч? Сейтбек ойч. Сейтбек. Медеті бәртелер ауыртелер. Коомчулукта резонанс жараткан бул окуя тууралуу түрдүү пикирлер айтылууда. Социалдык түйүндөрдүн колдонуучулары муну атайын түзүлгөн сценарий десе, айрымдары күч түзүмдөрдүн кызматкерлеринин ишине нааразы болгон. Бир аз суроолорум бар. Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгын эмнеге автоматчандар кайтарбайт? Ким кирбесин? Үйүндө конок тосуп аткансып саламдаша береби? Каны кайнаган кылмышкер тиги көйнөкчөн милицияны бычак менен бышып салсачы? Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгын ишине кирип жардырып, өрттөп, документтерди жок кылып, убактылуу кармалгандар чыгарып кетсечи? Массага маалымдоо каражаттары, журналисттер, жарандык активдүү адамдар кескин сындап чыкпаганда, Кашкар Жунушалиевдин отставкага кетишин талап кылбаганда, ГУВД минтип жакшы иштемек эмес, тынчтык. Милицияны бул окуяда коомчулук иштегенге аргасыз кылды. Коомдук көзөмөл эң эле аз дегенде ушундай иштеши керек. Милициянын кантип иштеп жатканын зөөкүлөр аркылуу да бир ирет көргөзүштү. Милиция кызматкерлерин катуу сынга калтырган тасманы журналист Зарылбек Шермаматов тартып алган. Айтымында бул атайын түзүлгөн сценарий эмес. Бул маалыматты Шермаматовго алдын ала күнөөлүү эки жарандын өз ыктыяры менен келерин жактоочусу Динара Медетова кабарлаган. Анан ошол чалып калды, бир биринчи атын айтпан, резонанстуу неме иш бар деди. Анан кийин ошон келип тартып бер деди. Анан журналисттер биз резонанстуу дегенде сөзсүз көңүл бурабыз да. Анан кийин саат 11:00 чалды, ушундай кылмышкерлер жана кылмышка шектүүлөр өздөрү колго түшүп берет деди. Анан ал сенсацияны уккандан кийин эч бир журналист ордунда отуруп алышы мүмкүн эмес да. Шектүүлөр 1995 жылы туулган Бабышов Жаныбек менен 1999 жылы туулган Сейитбеков Калысбектин туугандары атайын багыттагы аскерлер тараптан күч колдонулат деп коркуп, аларды өз каалоолору менен келүүгө көндүргөн. Бирок бул күнөөсүн мойнуна алуу болуп саналбайт деген Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Канат Жумагазиев учурда алар көрсөтмө берүүдөн баш тартып жатканын билдирди. Өзүңүздөр билгендей улуу агасы бар. Ошол улуу агасы менен кабинетке чыгып сүйлөшүп, ошол түшүндүрмө иштерин жүргүзүп, анан ошол себептен ошол бүгүн түнү саат 4:00 ушул агасы чалды. Буга чалып, ушул алып келдим деп. Анан бүгүнкү күнү экөө тең ушул шектүү жарандар тергөө бөлүмүнө өткөзүлүп берилди. Азыркы тапта кылмышкерлер Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Анын негизинде сотко чейинки өндүрүштүн алкагында кошумча тергөө иштери жүрүп жатат. Айжамал Бакытбек кызы, Адилет Марсбеков, 5-чи канал. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Аманбай Кайыпов берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотулду. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев кол койду. Кайыпов өз ыктыяры менен кызматтан кетүү тууралуу арыз жазганы 5-сентябрда белгилүү болгон. Бирок анын себептери ачык айтылган эмес. Ал эми анын ордуна Эмилбек Алымкулов дайындалды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев бүгүн кол койгонун өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү кызматынан бошогон Аманбай Кайыпов ушул эле күнү өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасынын орун басары болуп дайындалды. Мындай буйрукка премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев кол койгонун өкмөт аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү кабарлады. Кыргызстанда билим берүүнү реформа кылуу аракети көп жылдан бери эле көтөрүлүп келет. Бирок серепчилер тескерсинче бул тармак ар түрдүү сын пикирлер менен коштолуп жатканын айтат. Ага акыркы жылы Нарындагы мектеп окуучулары үчүн ачылган контейнер мектеп, буга чейин окуу китептери үчүн жарыяланган тендердин мыйзамсыз өткөнү жана ката китептер. Мындан улам Кыргызстанда билим берүүнүн сапатын жакшыртуу максатында жаңыкманы колдонуу концепциясы иштелүүдө. Ага ылайык окуучулар 10-чу класстан тарта келечекте кесиби боюнча гана сабактарды окуй алат. Билим берүү тармагын реформалоо боюнча эксперттердин пикирин сунуштайбыз.
жерде баштапкы кесиптик, анан кесиптик багыт бар. Анда 8-9 класс баштапкы болсо, 10-11 класс кесиптик. Биз 11 классты бүткөн бала кандайдыр бир деңгээлде бир кесипке даяр болуп калыш керек да, ошол багытта кетиш керек. Азыр андай болбой атат. Ал тугай бүтүп алып туруп, кайсы окуу жайына тапшырасың десе, билбейт. Кайсыга тапшырышын анын таярышпайт да. Жок, тескерисинче ошол мектепте эле ошол багытта ошого даярданып, ошол жагынан күчтүү адыс болуп кетиш керек деген маселе. Ката кетепте ката таптакыр болбош керек. Бул баланын инсандык калыптанышында, дүйнө таанышында, таанысын таануусундагы бирден бир багыттоочу китеп болуп эсептелинет. Ошондуктан бул каталар туура эмес. Биз балдарды окутуп атканда дагы жана тыбыштын так кайтылышын алфавиттин чечмелөөсүнөн баштап үйрөтөбүз. Ата-энеге айтабыз, мисалы үчүн сүсү, пүсү деп эркелетпегиле. Жакшыны жакшы, жаманды жаман деп ар бир сөздү так айткандарга көндүргүлө деп. Кыргызстан ушул жылдын май айында бүткүл дүйнөлүк бириккен улуттар уюмунун майыптар жөнүндөгү конвенциясын кабыл алган. Конвенциянын ченемдерин 10 жыл аралыгында ишке ашырууга 6 миллиард 647 миллион сом керектелет. Кыргызстан конвенцияны кабыл алуу менен республика боюнча 180 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды коомго толук кандуу аралаштыруу жана социалдык абалын жакшыртууга иш аракеттерди жүргүзөт. Буга чейин Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга шарттар толук каралбай келген болсо, эми алардын социалдык абалын жакшыртып, жумуш орундары менен камсыздоо маселеси каралууда. Бул үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун майыптардын укугун коргоо конвенциясы кабыл алынган. Ага ылайык ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар кайсы бир адистиктин ээси болсо, ал тиешелүү мекеме тарабынан кайра текшерилип, талапка жооп берсе, кызматка алынат. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды жумушка орноштурууну кандай кылып чечебиз? Мыйзам болгону менен бүгүн тилекке каршы иштебей жатат. Ошону мындай реализация кылган механизмдерин боюнча изденебиз деген ойдомун. Мен ойлойм, эгерде биз азыр бул тегерек столдун жыйынтыгы менен биз өзүбүз бир атайын мыйзам долбоорун даярдап атабыз. Ал мыйзам долбоору өтө турган болсо, анда ар бир ушул мамлекеттик органдардын жетекчиликтери конкурссуз алганга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт, бирок ошол майып адамдын квалификациялык талаптарга жооп берсе да, билими боюнча, тажрыйбасы боюнча дагы. Майыптарды жумуш орундары менен камсыздоодо мындай жеңилдиктердин түзүлүп жатканы жүйөлүк эп, бирок ошол эле учурда алардын толук кандуу билим менен камсыздоого мүмкүнчүлүктөр түзүлбөй жатканын айткандар бар. Мамлекеттик деңгээлде 180 миң майыптыгы бар жарандар бар жалпы Кыргызстан боюнча. Анын ичинде жаңылышпасам бир 35 миңге жакыны бул балдарда, ар кандай деңгээлдеги майыптыгы бар балдар. Бир энелерге ылайык баягы санап келгенде өтпөй калган же туура келбей калып анан окубай калып атпайбы? Анан ошо менен түз эле атайын мектептерге жолдомо алып атат. Бул эмнеси менен минуска келтирет. Биз ушинтип отура берсек, азыркы деңгээлде, азыркы учурда бир 10 жылдын аралыгында эле илимсиз, билимсиз жаштар өсүп чыгат да. Ушуга окшогон маселелерди чечүү үчүн бүгүн жергиликтүү бийлик жана эл аралык майыптарды коргоо уюмдарынын өкүлдөрү катышкан жыйын өттү. Майыптардын укуктарын коргоо жаатында Кыргызстандын туруктуу шериктеши болгон Евразия коопсуздук кеңешинин уюму мындан ары да бул багытта жигердүү иштерин улантаарын айтат. Become a person with disability. Эки күнүн Бишкектеги программалык кеңсеси мамлекеттик органдардын жана жарандык коомдун туруктуу шериктеши болуп эсептелет. Биз Кыргызстанда 2017 жылдан бери мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын шайлоо жана мамлекеттик муниципиалдык жумуш орундарында иш алып баруу укуктарын ишке ашыруу тармагындагы биринчи кадамдарга абдан кубанычтабыз. Эки күн мындан ары да мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүнү улантууга аракет кылып, Кыргыз Республикасынын туруктуу шериктеши катары иш аракеттерди улантат. Конвенциянын ченемдерин ишке ашыруу үчүн алгачкы 10 жылда 6 миллиард 647 миллион сом керектелет. Анын ичинен иш-чараларга 1 миллиард 575 миллион сом, билим берүүгө, саламаттыкты сактоого, маданий жашоого катышууга, эс алууга, спорт менен машыгууга, инфраструктураны жакшыртууга 5 миллиард 72 миллион сом керектелери айтылган. Мадан Талай, Денис Курганов, 5-чи канал. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын укугун коргоо жана аларга жеңилдиктерди түзүп берүү темасын кененирээк түз эфирде талкуулайлы деп турабыз. Бизде конокто Феномен коомдук фондунун президенти Искендер Султаналиев. Саламатсызбы, Искендер мырза? Саламатсыңарбы? Алгачкы эле суроо, азыркы тапта Кыргызстанда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга көчөлөрдө, коомдордо шарттар кандай? Эми негизинен көп жылдан бери ушул маселелерди биз көтөрүп келе жатабыз. Көйгөйлөр чындыгында көп эле. Бүгүнкү күндө инфраструктура жана башка ушундай
көгөйлөр көп. Мисалга айтып кетсек, эми бүгүнкү күндө жаңы имараттарды куруп атканы менен пандустарды эптеп-септеп коюп атышат. Чындыгында пандустун жанагындай уклон деп коет, ошонусу бир 8-10 пайыздан ашпаш керек. Бүгүнкү күндө андай нормативти эч ким сактаган жок. 20-25-40 градуска чейин коюп жиберишет да. Ошондой коюлган пандустан эч ким коляскага отурган мүмкүнчүлүгү чектелген адам көтөрө албайт өзү. Өзү баса албайт. Себеп дегенде аны бирөө түртүп аркасынан чыгарбаса, түрткөндө да бир күчтүрөөк бир жигит, балуан жигит. А өзү чыга албайт. Тилекке каршы ушул нормативти аткарбай келет. Бул бир мисал. Экинчи мисал, мына Турцияда жана башка мамлекеттерде атайын айылдамалар жакшы болуп мындай жабылган, үстү бары жабылган, ичине келгенде мисалы кирип кадимкидей эс алып кетесиң да. Бизде анда айылдамалар бүгүнкү күндө заманбап айылдамалар жок. Мисалы, өзүңөрдү билесиңер, баягыда биз троллейбустун башкармасы менен жолуктук эле. Бүгүнкү күндө бир 70-60 троллейбус бар экен. Атайын ушу коляска менен жүргөн мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ылайык полу ылдый. Бирок алар линияга чыкканда 3-4-5 жөнөкөй троллейбус кетет экен. Андан кийин ошондой атайын троллейбус кетет экен. Искендер Мырза, Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун майыптар жөнүндөгү конвенциясын кабыл алды да. Эми бул аркылуу майыптарга канчалык деңгээлде укук корголуп, шарт түзүлөт деп ойлойсуз? Эми бир кандайдыр эл аралык документ, мыйзам болобу, бизде деле татынакай канча мыйзамдар бар болчу, майыптардын укуктары жана кепилдиктери деген 2008 жылы кабыл алган, аякта деле аябай жакшы нормалар берилер бар. Ушул эле транспорт жагынан, ушул эле имараттар ушу майыптыгы бар адамдарга жеткиликтүү болсун дегенчи. Бирок алар аткарылбай келет да. Мен ойлойм ушуну бир биз эл аралык буюмдар менен чогуу, биздин мамлекеттик өкмөтүбүз менен чогуу алып барбасак ишти, мен ойлойм жөн эле кагаз түрүндө калып калбаса экен деп. Эскендер Мырза, ушу ден соолугунан чектелген жарандарга жумуш орундары менен камсыз кылуу маселеси да көтөрүлүп жатат. Анан кийин жумушка орноштуруу сынакка кандай тарзда кабыл алынат? Жөндөмүнө жараша болот да, э? Бүгүнкү күндө ушул тегерек стол өткөндө биз деле ушул маселелерди көтөрдүк. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинде атайын 25-чи глава бар. Аякта 314-чү беренеден баштап 329-чу берене чейин абдан жакшы мындай нерселер жазылганда, мисалы 5% квота болсун деп, жумуш орундары менен камсыз болсун майыптыгы бар адамдар депчи. Бирок иш жүзүндө ал норма кагаз түрүндө калып эле ишинде жок, иште иштебейт. Ошондуктан мен ойлойм ал маселелерди көтөрүшүбүз керек. Ал деле ушул айтылган беренелер тилекке каршы бизнеске келип эле такап атышат да биздин өкмөтчү. Мен ойлойм бүгүнкү күндө мамлекетибиз анын баарын караштырып, бүгүн тегерек столдо деле өз пикирибизди айттык, мамлекеттик жана муниципалдык кызматка дагы алганга жол ачылсын биздин ушул мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар. Бүгүнкү күндө ушул беренелер 25-чи глава жана ошондой эле 29-чу, 30-чу, 31-чи беренелер жазылган Кыргыз Республикасынын майыптыгы бар адамдардын укуктары жана кепилдиктери деген мыйзамда. Бирок иш жүзүндө иштебейт. Ошондуктан муну иштетишибиз керек биз. Искендер Мырза, өлкөбүздөгү майыптарга дагы мамлекет тарабынан кандай жеңилдиктер каралышы керек? Мен мындай деп айтып кетет элем да, биз мамлекеттен жеңилдик сураганыбыз туура эмес. Биз азыр мына тең укуктуу коом, тең жарандык коом деп атпайбызбы? Ошондуктан биз өзүбүздү аяктан мындай бир кемсилтилбей, жакшы бир мындай татынакай жашайлы деп атабыз, иштейли деп атабыз. Ошондуктан биз жеңилдикти сурабай эле, болуптур бизге ошондой эле шарттар түзүлсүн, эмгек акысы ошондой эле болсун, шарттар ошондой болсун. Бирок бизди ошол саясатка, ошол жумуш орну менен камсыз болобу, болуптур маданият чөйрөсү болобу, башка жаатта болобу, ошого бизге шарт түзүп бергиле деген ой пикирибизди билдирип атабыз. Бүгүнкү күндө мисалы муниципалдык жана мамлекеттик кызматка орношом деген киши барса, аякта компьютерлер, азиз кишилер орношом десе, сүйлөй турган эч кандай жабдыктар, программалар жок. Ал кантип тест өтөт?
Бұл бірінші. Екіншіден, аяқта пандус, атайын жанағындай даратқана, атайын ешіктер, коляскачан адамдар отырған мүмкіншіліктен адамдарға лайығы жоқ. Ошондуктан біз қантып ұшыны бір инклюзия деп айталағыз. Біріншіден ошондан башташ керек. Искендер Мырза, студиябызга келип, маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Эскерте кетсек, бизде студияда Феномен коомдук фондунун президенти Искендер Султаналиев конокто болду. Сиздер 5-чи каналда жаңылыктардын кечки чыгарылышы менен таанышып жатасыздар, эми берүүнүн 2-чи бөлүгүн өтөлү. Президент Сооронбай Жээнбеков Койташтагы окуяда октон каза болгон улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин кызматкери полковник Үсөнбек Ниязбековдун жакындарына эрдик медалин тапшырды. Айыл чарбадагы артыкчылык дыйкандардын эмгеги көргөзмөгө коюлду. Улуттук гвардиянын атайын багыттагы батальону куралдуу машыгууларды өткөрүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков Койташтагы окуяда октон каза болгон улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин кызматкери полковник Үсөнбек Ниязбековдун жакындарына эрдик медалин тапшырды. Өлкө башчы Ниязбековдун апасы Өктөм Мамаева, жубайы Назира Базарбаева, бир тууганы Асанбек Ниязбеков жана уулу Тимур Ниязбеков менен жолугушту. Жээнбеков Үсөнбек Ниязбековдун курман болушу, анын үй бүлөсү жакындары гана эмес, мамлекет үчүн дагы чоң жоготуу болгонун баса белгиледи. Үсөн Ниязбеков 2019 жылдын 7 августунда Койташ айылында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү боюнча УКМК өткөргөн операцияда октон жараталып ооруканада курман болгон. Ниязбековду эрдик медали менен сыйлоо жөнүндөгү жарлыкка президент 27 августта кол койгон. Эми өлкөдө тынчтык болсун да, мындан кийин ушу акыркы ыйлаган эне мен болоюн да, энелер ыйлабасын, мындан тынчтык болсун. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев мамлекеттик сатып алуулар тутумун өркүндөтүү маселелери боюнча кеңешме өткөрдү. Кеңешменин жүрүшүндө мамлекеттик сатып алуулар тутумун жакшыртууга тийиштүү тапшырмаларды аткаруу боюнча көрүлгөн чаралар тууралуу маалымдама берилди. Бүгүнкү күнү статистика боюнча бардык эле сатып алуу уюмдарына жеңилдиктер берилбейт. Үстүбүздөгү жылдын 8 айынын жыйынтыгы боюнча ийгиликтүү өткөн 47983 сынактын ичинен сатып алуу уюмдары тарабынан 8364 сынакка жеңилдик берилген. Бул 17.14% түзөт. Правительством в настоящее время ставится задача активно. Өкмөттү аймактарды өнүктүрүү боюнча талап катуу коюлуп жатат. Учурда электрондук каталогду иштеп чыгуу жыйынтыкталып калды. Биз аны 2019 жылдын 1 октябрынан тарта чыгарууну көздөп жатабыз. Бул аркылуу мамлекеттик сатып алуу департаментинен сатып алуу уюмдарына бир топ жеңилдиктер каралат. Премьер-министр Мухаммед Калы Абылгазиев волейбол боюнча улуттук курама команданын мүчөлөрү менен жолукту. Өкмөт башчы аларды Катманду шаарында өткөн борбордук зонадагы 5-чи Азия чемпионатындагы жеңиши менен чын жүрөктөн куттуктады. Бул жеңиш мамлекет үчүн бул чыныгы белек болгонун, волейболчулардын укмуштуудай чеберчилиги жана мыкты оюну, машыктыруучунун жогорку кесипкөйлүгү биздин командага өлкөбүздө волейбол ыкчам өнүгүп жатканын далилдөөгө шарт түзгөнүн айтты. Өкмөт башчы улуттук курама команданын башкы машыктыруучусу Андрей Анкудиновты, команданын капитаны Канбек уулу Оңолбекти, Кыргыз Республикасынын премьер-министрин энчилүү сааты менен волейбол боюнча эл аралык категорияда Калыс Нургазы Көкчөлоковту ыраазычылык каты менен сыйлады. Мындан тышкары улуттук курама командага 300 000 сомго сертификат берилип, волейбол федерациясына 100 000 сом бөлүндү. Акыркы оюнуңар абдан кубана тургандай майрам болду. Биздин өзүбүздүн жалпы волейбол боюнча өзүбүздүн деңгээлибиздин көтөрүлүп келатканы бизди абдан кубандырат да. Азыр эми бизде Азия боюнча 10-чу орунда экен, биздин командабыз 10-чу орунда, дүйнө жүзүндө 64-чү орунда экен. Бул да абдан чоң жетишкендик, жаңы жакшы кадамдар деп ойлойм. Эми келечекте ар бир күйөрман каяктан көрөт, олимпиададан көргөсү келет да силерди. Ушу финалдык оюндарында ойносо деп силерден күтөбүз. 2019 жылдын бюджетине карата алдын ала божомолдор боюнча тартыштык 10 миллиард сомдон жогору бойдон калууда. Бул ички дүң продукциянын 1.7% түзөт. Жыл башынан бери дарыгерлердин айлыгы жогорулап, октябрь айына карата мугалимдердин маянасы көтөрүлүп, чыгымдар чоңойгону менен өкмөттүк мекемелер бюджеттик тартыштыкты ушул калыпта кармоонун үстүндө иштеп жатат. Салык кызматы жыл башынан бери болжонгон 4 миллиард сомдон ашык салыктар түрдүү себептерден улам бюджетке түшпөгөнүн билдирди. Бул каражаттардын ордун толтуруу да олуттуу маселе ойдон калууда. Теманы кесиптешим Мунарбек Жүргөмов улантат.
Коомдук иликтөөлөр институту жыл башынан бери мамлекеттик уюмдарда коротулган каражаттарга карата анализ жүргүзгөн. Анда бир катар министрлик, агенттиктер бюджеттен бөлүнгөн каражаттардын кайсы тармактарга, кандай максатта колдонулганын көрсөтпөгөнү белгилүү болгон. Мындан улам мамлекеттин капчыгынан каралган миллиардтаган каражаттардын кайда жумшалганы боюнча ачык айкындуулук коомчулукка жете бербейт. Быйыл жети министрликтер боюнча ошо мониторинг жүргүзгөнбүз. Анан бир эле госагентство по телам молодежи физической культуры деген бир мамлекеттик орган бар. Бул орган ошо убагында программалык бюджетти жарыялаган болчу. А мисалы үчүн башка органдар саламаттык сактоо министрлиги, билим берүү министрлиги, социалдык фонд, ФОМС жана башка мамлекеттик органдар мындай уагында ошо бюджеттик документтерди жарыялаган эмес. Салык кызматына 2019 жылга болжонгон 4 миллиард 542 миллион сом түшпөй калышы мүмкүн деген тоокелдиктер бар. Буга сатуу, экспорттодо айрым товарлардын салыктан бошотулушу жана айрым ири компаниялардын жумушу убактылуу токтогону себеп. Салыкчылар ал жоготуулардын ордун көмүскө жана башка түрдөгү салыктар менен толтуруунун үстүндө иштеп жатат. Эки мекемеден күтүп атабыз. Жунда нефтеперерабатывающий завод бар эмес жунда. Ошол январдан эмеге чейин, июнга чейин иштеген жок такыр. Бир да тыюу салык түшкөн жок. Ошол жерден эле биз 848 миллионду жоготуп атабыз. Бул баары бир караштырыш керек да. Бул салыктан чыкпай алып отуруп эле болбойт да. Биз бул максат эмес да. Башка түр салыктардан биз 739 миллион 3 миллион сом демет атабыз. 2019 жылга карата өлкөнүн бюджети 151 миллиард 454 миллион сомго божомолдонгон. Ал эми бюджет тартыштыгы 10 миллиард 256 миллион сом болуп, ички дүң продукциянын 1,7% түзөрү болжонууда. Дефициттин деңгээли боюнча жылдан жылга бул дефицитти контролдо карманга аракет кылып атабыз. Бул жерде эки маселе. Биринчи жанагы божомолдун деңгээли жана анын аткарылышынын деңгээли. Азыр бул жерде сөз болуп кеткендей, быйылкы жылдагы убактылуу кайсы бир көрүнүштөр болуп атат. Кирешелердин планга ылайык аткарылбай калышы боюнча сөздөр болуп атат. Бирок жылдын аягына карата ал маселелер боюнча аракеттер болуп атат. Мына салык инспекциясынын, бажы инспекциясынын өкүлдөрү ал боюнча өзүнүн жоопторун беришти. Пландардын деңгээлине чыкканга аракет кылышып атат, бирок тоокелдиктер сакталууда. Бүгүн Бишкекте 2019 жылга карата өлкөнүн бюджети, алдыдагы 2 жылга карата божомолдор боюнча коомдук угуу болду. Анда бюджетти аткаруу, тапшырылган пландарды толтуруу маселеси бардык эле мамлекеттик мекемелерде толгон тоокелдиктер менен турганы да айтылды. Алдыдагы 3 ай ичинде бардык мамлекеттик уюмдар ал тоокелдиктерди жоюп, божомол тоокелдиктен түшпөй калган каражаттардын ордун башка булактар аркылуу толтурушу керек. Мунарбек Жоргомов, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Тамак аш азыктарын кайра иштетүү. Аталган тармакты өнүктүрүү максатында айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлиги Карабалта шаарында республикалык жыйын өткөрдү. Анда учурда инвесторлор өлкөдөгү тамак ашты кайра иштетүүгө кызыктар экенин айтылып, технологторду көбөйтүп, ишканаларды ачып, ишкерлерди колдоо керектиги талкууланды. Аталган жыйынга кабарчыбыз Айтолкун Анапияева да катышып келди. Айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин жана башка ведомстволордун катышуусунда азыкты кайра иштетүү боюнча Карабалта шаарында республикалык семинар болду. Анда жергиликтүү ишкерлер жана келечектеги технологтор тарабынан даярдалган продукциялар көргөзмөгө коюлду. Эркинбек Чодоевдин айтымында Кыргызстанда өндүрүлгөн азыктардын 25% гана кайра иштетилип чыгат. Ал эми өлкөдө кайра иштетилип чыккан продукцияларга башка өлкөлөрдүн суроо талабы күч. Ушул кайра иштетүүнүн бийик деңгээлге көтөрүү менен биз, мен ойлойм, биз экспорттук дареметти дагы көтөрөбүз. Себеби кошумча нарк сизациясы бүгүнкү чоң ролду ойнойт. Ушул СДСти колдонуу менен биз айыл чарбасында экспорттук дареметти жогору көтөрө алабыз деп. Мисал катары кечээ мен Кытай Республикасына барып келдим. Ал жерде биздин мисалы картофелди экспорттоо жөнүндө сөз болду. Алар айтты, бизге чийки түрүндө эмес, ушул кайра иштелген ушул түрдө
айтайлы картофель крахмалын, картофель унун или фри түрүндө бизге берсеңиздер, биз канча болсо да, канча көлөмдө болсо да алабыз деп. Учурда тамага жазыктарын кайра иштетүүчү ишканалардын сапаттуу эл аралык стандарттарга жооп бере турган кесипкө адистердин, технологтордун жана операторлордун жетишсиздиги семинарда айтылып, аларга сапаттуу билим берүү үчүн бүт шарттар түзүлүү керектиги белгиленди. Өлкөдө азыктарды кайра иштетүү боюнча технологторду даярдаган Каравалтада жалгыз окуу жай бар. Анда учурда 600-дөн ашуун студент билим алат. Биздин колледж 1945 жылдан бери ушул өнөр жай тармагына адистиктерди даярдап келатышат. Бул биздерди тамак аш, нан азыктары боюнча, сүт азыктары боюнча жана механиктерди ошо именно пищевой промышленностька багытталган адистиктерди даярдап келатышат. Карабалта техникалык экономикалык колледжинин 3-чү курсунун студенти Акылай Жанышева тамак аш багытындагы азыктарды кайра иштетүү жаатында билим алып жаткан учуру. Анын айтымында келечекте өлкөнүн атын чыгарган эл аралык деңгээлдеги технолог болсом деген максаты бар. Все, что вы здесь видите, приготовили все наши студенты. Ушул жерде көрүп жаткан бардык тамак аштарын биздин студенттердин колунан даярдалды. Келечекте ушул жактан мыкты билим алып, кесипкө технолог болуп чыгарбыз деген максаттарыбыз бар. Атайын Талас облусунан келген жеке ишкер Дулатбек Асанов мындан 5 жыл мурун Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунан насыя алып, өзүнүн ишмердүүлүгүн баштаган. Азыркы учурда ал өндүргөн азыктар өлкө ичиндеги базарлардан сырткары кошуна өлкөлөргө экспортолот. Биз жукка чыгарабыз, сармай, курут, андан тышкары сухофрукты деп коебуз, кургатылган жер жемиштер. Ушу 5 жылдан бери Кыргызстандын ичинде, анан Казакстанга бир аз чыгып атабыз. Араб мамлекеттерине чыгып атабыз. Бүгүнкү күндө ЕЭПке мүчө өлкөлөрдүн керектөө базарларында өз азыктарын коюуга кыргызстандык 77 ишкана бар. Тамак аш кайра иштетүү тармагына мамлекеттик колдоо көрсөтүү алкагында айыл чарбасын каржылоо 7 долбоор аркылуу быйылкы жылдын эсебинен 283 ишкерге 1113 миллион сом жеңилдетилген насыя берилди. Айтолкун Анапиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Улуттук гвардиянын атайын багыттагы батальону куралдуу машыгууларды өткөрүүдө. Бул күжүрмөн даярдык Бишкек шаарынын четиндеги Алатоо ок атуу майданында өтүүдө. Анда атайын багыттагы аскерлер тактикалык, стратегиялык жана куралдуу аракеттер боюнча машыгууларды өткөрүп, аскердик даярдыктарын чыңдашууда. Бул иш чарага биздин кабарчыбыз да барып катышып келди. По сигналу, Канжар! Мекен сакчысы болуу оңой эмес. Анткени дайым күжүрмөн даярдыкта болуп, өлкөнүн бейпилдигин сактоого даяр турушуң керек. Эгер атайын багыттагы отрядта кызмат кылсаң, мындан да оор. Анда күн алыс эмес, жада калса саат сайын машыгууларды өткөрүп, моралдык, физикалык, куралдуу даярдыгыңды жогорку деңгээлде кармашың керек. Мына ушундай күжүрмөн машыгууларды азыр Улуттук гвардиянын атайын багыттагы батальону өткөрүүдө. Машыгууну дасыккан офицерлер жетектеп, тийиштүү тапшырмаларды берип, коопсуздук эрежелерин көзөмөлдөшүүдө. Алатоо ок атуу талаасында 10-128 аскер бөлүгүнүн 1-чи батальон 4-чү тобунун өздүк курам менен атайын тактикалык машыгуулар өтүлүп жатат. Бул тактикалык машыгуунун негизги маңызы болсо, бул болсо ар кандай кырдаал, татаал учурларда ошол өзүнчө атайын багыттагы топтун биргелешип кандайдыр бир кыймыл аракетин көрсөтүүгө жана өзүнүн бирикмелерине көз бурулат. Бул мындай машыгууларга өздүк курам күжүрмөн планын негизинде иш алып барат. Атайын багыттагы батальонун штаб башчысы Туратбек Казакбай уулу бул машыгууну жетектеп жаткан офицерлердин бири. Ал өлкөнүн коопсуздугун сактоо үчүн ар бир мекен сакчысы күжүрмөн даярдыкта болуусу керектигин, ал үчүн тынымсыз машыгуулардын өтүп туруусу абзелдигин айтат. Бул топ азыркы бүгүнкү учурда кол салуу, чабуул жана чечкиндүү тобу болуп, мыйзамсыз куралдуу күчтөрүн Кыргызстан территориясына кол салып жаткан мыйзамсыз күчтөрүн кол салууга жана жок кылууга кыймыл аракеттерин көрүштү. Бул аскер бөлүгү өзгөчө кырдаалдарды иш алып бара турган элиталык батальон болгондуктан, ар кандай күтүүсүз жагдайларда ыкчам операцияларды өткөрүүлөрү керек. Мындан улам тактикалык, стратегиялык машыгуулар тынымсыз өткөрүлөт жана жетекчилик тарабынан тыкыр көзөмөлдөнөт. Бул жолку машыгууну көзөмөлдөө үчүн атайын багыттагы батальон баш ийген 1128 аскер бөлүгүнүн командири полковник Толкунбек Турдуев келген. Жакшы деген баа коем. Дагы өзүбүздө кемчиликтер бар,
Буларды кийинки маршруга чейин ошолорду жоюп, кийинки маршруда дагы жакшыраак маршрутун өткөргөнгө даярдык көрөбүз. Мындай машыгууларды улуттук гвардия маал-маал менен өткөрүп турат. Бул жолку ок атуу боюнча күжүрмөн даярдыктар 2-сентябрда башталган. Бүгүн аскерлер 5 күндүк талам машыгууларын жыйынтыктап, аскер бөлүгүнө кайтып келишти. Кенжебай Сатканалиев, Талас Аманбеков, 5-чи канал. Бүгүнкү кечтин негизги маалыматтар өзөгүн мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларынан да таныша аласыздар. Ал эми азыр эфирде Нарнаевдин авторлук кеп ошондо берүүсү улантат. Нарнагай, көрсөтүүдө эмне темада кеп козголот? Адилет укуктук клиникасы бүгүн жана Койташта окуялар тууралуу 120 суроо жазып, ошону жанагы мамлекеттик комиссияга жибериптир. Ушуларды аныктагыла деп. Анда сизге ийгилик. Мына ушундай маалыматтар менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, кайрадан эфирден жолугушканча.